Кытайда терең чуңкурга түшүп кеткен пилдин баласын куткарып алышты. 2 метр терең аңда пил чыга албай жатканын жергиликтүү айылдыктар көрүп калышкан. Кишилер чуңкурдун бир жагын казып отуруп, пилдин өз алдынча чыгып кетишине жардам беришти. Алдыңкы саптагы эл аралык жаңылыктарды билип тургуңуз келсе, BBC'ни көрүңүз жана биздин YouTube'дагы каналыбызга жазылууну унутпаңыз.